Компаниясына акча коюп ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз. Андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль СМС болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсом, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Менин досумдун баскычы бар, машинасы бар. Бассам, ушинтсе жүрөбү, э? Ушундай болсо жүрөт машина. Баскыч ушерби, э? Ну, ушуну басасың, анан машина жүрөт. Кайра өчөт, э? Бул менин эле машинамда бар. Анан жанагы актриса эже бар го, ошонун машинасында бар. Бакыт байке, эмне, настроение жок? 500 000 керек болуп атат. Апи, эмне мынча көп? Ошого. Дагы аял алайын деп атасың? Жок, эй. А, сиздин чачыңыз түшүп атат, сиз болсо операция кылайын деп атасыз, Турцияга барып. Жок. Липосакция. Мен сизге айткам, алды курсакты кетириш үчүн спорт жардам бербейт, алдыгын кескилеш керек. Болдучу, эй, серьезныйраак нерсе. Жеңешем менен проблема болуп атабы? Эмне, батареялар жылыбай калдыбы, гүл өспөй калдыбы, домкрат көтөрбөй калдыбы, аппарат президента иштебей атабы? Болдучу, эй. Назира Айтбекова, Айпери Кубик кызы, Айзада Жамгырчиева, Чолпон Талипбек. Байке, алар сизди карабайт го дейм. 500 000 сомуңуз эмес, миллион болуп кетсин, алар жан дүйнөнү карайт. Тем более сиздин келбетиңиз. Болдучу, эй, мен аны айткан жок. Мына Кумар бешөө гиф ойнотуп атыптыр. 500 000 башкы байге, ошого катышып туруп, мага утуп бересиң, түшүндүңбү? А, ошол элеби? Ооба. А, болду, байке, ошентип эле айтып коесузбу. Учур менен колдонуп, мамлекетке дагы салымын кошуп коеюн, туурабы? Аппарат президенттен иштетейин. Байке, тамашалап, байке.